Ассаламу алейкум, көрермандар. Бүгінгі учурда аябай актуалдуу болуп аткан сот тармактарда мега популярдуу болуп аткан Азамат Асанбай уулу бүгүн биздин конокто. Ассаламу алейкум. Азамат, кош келипсиң. Кандай келип алдың? Жакшы келип алып буюрса. Маанай кандай? Маанай сонун. Жакшы, жайдарга жетип алдың бизге. Сонун, жакшы буюрса. Азамат, азыр биз сөз баштаардын алдында биринчи ушу элге кененирээк маалымат болуш үчүн сенин ата тегиң жөнүндө сурагыбыз келип атат. Ошо каяктын кулуну болсуң, кайсы жылкы болсуң деген ошол боюнча кененирээк айтып берсең да. Ошол нерсе көбүнө кызык болуп атса керек, Өзүм ушул Кыргызстанда канча область болсо, ошол областтардын ичинен Нарын деген облусунун Кочкор районунун Жаңы Жол деген айылынан болом. Ошол жакта төрөлүп, ошол жактан чоңоюп, ошол жактан топурагына чаңына ойноп чоңойдук. Ошол жактын кулуну болом. Эң сонун. Азамат, азыркы учурда ушулда кайсы жашка келип калдың? Азыркы учурда 22 жашка. Эң сонун. Как раз ошо чыгармачылыгың өркүндөп өсө турган убак экен да. Эми ушунча сот тармактарда сенин жанареки ырың аябай актуалдуу болуп кетти. Балким ошол эркинден баштап туруп андан кийин сөз улантсак кандай дейсиң? Макул, албетте. Бул чыгарма өзү Алымкул Үсөнбаев атабыздын чыгармасы. Бул терме болуп айтылат. Тоо булбулу Токтогул атабызга арнап, ошону эскерип жазган термеси Алымкул Үсөнбаев атабыздын. Анын эмесе ошол термесин аткарып берейин. Сиздер Facebook, Instagram баракчаларынан көрүп аткан кыска форматта тартылып калган чыгарма. Толук вариантта. Акындын жери деген терме. Алымкул Үсөнбаев атабыздын термеси. Саймадай коз жер экен, сайдайра көл экен, асман тиреп тоолоруң атактуу кетмен төп экен, шары кыйын шамшыкан түгөнбөс туздун кен экен, айланасың ала тоо арасы толгон мөм экен, антын бир ажак жез таңдай туугандар токомдун өскөн жери экен. Алча мисте жаңгагың айкалышып ийилген, аркаргунча төрдө ойноп элиги кырда түйүлгөн, таласы пахта тоосу кен, бактарактар тигилген, эмгекчил дыйкан элдериң эпкиндүүң ишке күжүрмөн, ортосу шаар район, көргөндүн көнү сүйүнгөн, бактылууң акын токондун портретиң илинген, оозунан шекер тамгандай, карап турсаң түрүнөн, Токтогул деген атыңа толкундаймын бүгүннен, адамдан чыккан жорго экен, айчылык жолго жүгүргөн, алтындай сөздөр чыкчы экен даңак таңдай кызыл тилинен, күрөштөрдөн даймыткан таңгалчы ой экен адамзат, токондун таңшыткан нечеңдүүсүнөн. Кетмен төбө кең арым, аралап током өскөн жер, орунсуз жерден байманап 15 жылга кескен жер, ак жеринен каралап, айылынан алыс кеткен жер, агынын ыйдап буркурап аман келгин дешкен жер, акыры иши ак экен, айланып элге жеткен жер, айдоодо жүргөн күндө
өлтүр деп аларман кербес черпкен жер өчүн бир амана алып манаптан бу токон талабына жеткен жер бали керемет деп ырдаган экен. Эң сонун. Сөз азыр мында баштардын алдында мында суроо болуп атат да. Ушуреки интернетке кирип ушундай популярдык болуп кеткени эмне, кандай себеп болду? Бирөө тартып киргизди беле же сен өзүң киргиздиң белең? Жакшы суроо. Бул нерсеге өзүм дагы түшүнбөй калдым. Бул нерсе интернетке тарап кеткенде. Бул видео өзү 2 жыл мурун тартылган видео экен да, эстесем. 2 жыл мурун ушу Токтогулга бел алды деген айылга барганбыз. Бел алды деген айылга барып, ошол жакта тойго барган элек. Ошол жактан агаларыбыз суранып, ошол айылдын кишилери ошолор сурангандан анан ушул терме эске түшүп Токтогулда жүрсөм, анан Токтогулду урайын дедиң. Токтогул тууралуу айтып берейин сиздерге деп анда. Токтогулга арналып жазылган терме Алымкул Үсөнбаев атабыз атайын арнап Токтогул атабызга ушул термени айткан экен деп ошол жерден айтып бердим эле. Ошо аягына чейин башынан баштап тартылбай калыптыр, бирок орто шенинен тартылып калыптыр. Ошол өзүм дагы байкаган эмесмин, бирок тартып атканынчы элдерге эле ырдап берип аткам ошол жерде. Ошондо соц тармактарга сен өзүң киргизген эмес экенсиң да? Ошол жактан. Мен өзүм киргизген жокмун. Бул соц тармактарга Улукбек деген байке аркылуу тарап кетти. Улукбек байке Facebook баракчасына, Instagram баракчаларга жарыялаган экен. Ошол аркылуу тарап кетти. Анан өзүм да түшүнбөй калдым. Бир филармонияда концерт болду. Ошол жакта жүргөнбүз ошол күнү. Барсам агайларым эле колдон алып эле, кандай сен Facebook'та звезда болуп жүрөсүң го деп таң калып коем, эмне деп атышат депчи. Анан аяктан чыгып алам, үйгө баргандан кийин. Кирип карадың. Instagram'да отурсам, Instagram'дан чыгып калып атпайбы. Ал Улукбек байкенин өзүнүн Instagram баракчасы бар экен азыр. Реклама 7 деген баракчасы. Ошол баракчасына киргизип коюптур. Ошол жактан көрүп алып анан таң калып, ал байкеге ошол жерден жаздым. Ал байке менен азыркы учурда тыгыз байланышта болуп, жакшы иштешкенге мүмкүнчүлүктөр түзүлүп атат. Эң сонун. Эми мындай болуп атат да, бул ушуреки чыгармачылыкка, мисалы, чыгармачылыкка ушул чыгармачылык дүйнөсүнө кандай келип калдың элең, ошол тууралуу бир кененирээк айтып берип кетсең. Мен өзү бул элдик салттуу өнөргө кичинекей кезимден кызыгам. Бул өнөрдүн өзү баалуулугу ошол чыгармаларда, ырларда, обондордун маанилүүлүгүндө, ошол сөздөрдүн тереңдигинде, ошол себептенби ошол өнөргө кызыгып, азыр биз жаштар мындай илгерки акындардын чыгармаларын укканда ошолордун сөздөрүнө маани бербейт экенбиз да. Алардын сөздөрү өтө курч сөздөр. Мисалы, философиялык багытта дагы, тарбиялык жактарынан, баардык жагынан берилген да алар акындардын ошол ырсаптарындачы. Мисалы, Элмир Бейгиманалиев агайыбыз айткан, эл сүйлөгөн өнөрдүн жоголгонун көрбөдүм, эл сүйбөгөн бийликтин тонолгонун көргөмүн деп. Ошондой эле мен ушул өнөргө кызыгып өзүм ушул сөздөргө кадимкидей ушундай чыгармаларды чоң терме санаа дастандарды аткарганда сөзгө маани берип калат экенсиң. Ар бир сөзүнө, ар бир ырдын, чыгарманын ар бир сабына ой жүгүртүп калат экенсиң. Бул сөзү, бул жери кандай кетип атат, бул сөзү кандай
түшүнүк берип атат деген сөздөргө. Азамат, эми бул негизи көпчүлүк элдер бир гана сен жанар эле Токтогул жөнүндө жазган ырдаган ырың менен эле таанып атат да. Балким сен жан дүйнөңдө дагы бир мындай өзүңө жаккан жакшы ырлардан болсо ушу биздин калың журтка тартылап бербейсиңби? Белгилүү акын кыргыз элине жада калса түндүк Кыргызстандын түндүк түштүгүнө деги эле өзбек тажик элине дагы атагы чыккан өз учурунда Барып Алкулов атабызды билсеңиздер керек. Ошол Барып атабыздын жакшы бир чыгармаларынан аткарып берейин. Барып атабыздын Мөлмөлүм деген жакшы бир чыгармасы бар. Керемет чыгарма. Буну элге таанытып, элге жайылтып учурунда чыгарган, ошол учурда ырдап чыкканда элдин сүймөнчүлүгүнө ээ болгон Малик Аликеев агайыбыз болгон эле. Бул ырды албетте эми Малик Аликеев агайыбызча ырдап жеткирүү кыйынчылыкка турат. Бирок канчалык болбосо дагы ырдап берейин. Мөлмөлүм деген чыгармасын. Беттин көркү нур менен, белдин көркү кур менен, биз сүйгөн сулуу мөлмөлүм бүгүн белгилүү болсун ыр менен. Кедейликтин дартынан кейип жаным өксүдү, тоса албадым кедейлик ашыктыктын өткүнүн. Жарыяга айтпай бул ишке канбайт окшойт көкшүнүм. Экилебим кызыл гүл ачылгандай мөлмөлүм, бир карасаң жүрөк от чачылгандай мөлмөлүм. Маңдай чачың маргалаң жибегиндей мөлмөлүм, сенин ышкың баланына тилегиндей мөлмөлүм. Күйдүм мөлмөл аппагым, ааламдан сендей таппадым. Ышкысы күчтүү жаштыктын ыксыз жака чачпагын, ойлоп күнтүнү мөлмөлүм деп какшадым. Секин баскан бутуңдан, сейден амончок жытыңдан, кадам койгон бутуңдан, сенин калемпир мончок жытыңдан. Чыныга куйган бал болсоң, чымындай ага малынсам, чыга албай жатып ошондо мен чын өзүңө багынсам. Чыгарып койсоң борор чырагың болуп жагылсам, алторолуп мойнуңа анан ак маржан болуп тагылсам. Жаңыдан түптөп бездеген, жаш улан колуң кезгеген, жанаша бүткөн алмаңдын бирөөн бер деп жалынсам. Угар белең үнүмдүң, алар белең тилимди, сооротор белең баладай санаркап жүргөн дилимди. Бетиме түшсө жамалың, ашыктык отко жанамын, боорукер болсоң колдо балай боздоп жүргөн баламын. Алкымыңа жарашкан алтын иймек сагагың, ай тийгенсип көрүнөт анан ак бермет таккан тамагың. Бозулаңды какшаткан, болору болбос баш баккан, сенин бөдөнө тумшук маммагың. Айдап мал бербей, айрыр көчтүү нар бербей, сүрүп мал бербей, сүйрөр көчтүү нар бербей. Башыңды берсем тартууга алар белең мөлмөлүм, ашыктыкка бир даба чабар белең мөлмөлүм. Же мал бербей өзүм берет деп, бул өлөсөр кимге керек деп ай чанар белең мөлмөлүм. Берейин десем малым жок, мал табууга аңалым жок. Кедейликтин дартынан атышын жалын ичин чок. Ананда мунун баарына карабайт экен көңүлү жок. Миң азапка кайылмын ай, көрүнүп койчу бир жолуңа булуттан чыккан ай окшоп. Көрүнүп койчу бир жолуңа булуттан чыккан ай окшоп. Көрүнүп койсоң болбойбуң ey,
булуттан чыккан айга окшоп. Керемет чыгарма. Чынын айтканда негизи мен бул ырды ушундай толук вариантында окуп калыптырмын. Мен баягы Мирбек Атабековдун современный вариантта ырдап чыкканын уккан болчумун да. Азыр болсо, оказывается, көп сөздөр бар турбу? Баягы кошулбаганчы. Кошулбаган көп сөздөр бар экен. Мисалы, азыр бул ыр саптарын барып атабыз. Кадимкидей сөздөрүн ошол мөлмөлгө сүйүүсүн билдирип аткан учуру да, мисалчы, ошол учурду түзмө-түз айтпай, азыркыча түзмө-түз айтпай, ошол учурда кагазга ороп, кийиске ороп, мындайча сөздөрдү кийиске ороп, кыйытып айткан да. Мисалы, жаңыдан түптөп бездеген, жаш улан колун кезгеген, жанаша бүткөн алмаңдын бирөөнү бер деп сурасам, угар белең үнүмдүң, алар белең тилимди. Бул сөздү азыр эшикке чыгып, жөн эле бирөөгө айтып койсом, ал түшүнбөй калышы мүмкүн да. Обону менен ырдап айта турган болсом, обонун угуп жүргөн азыркы учурдачы, мисалы, бул ыр бизге барып атабыз бир кылым мурда эле ырдап койгон ыр да. Бир кылым мурда ырдалган ушул ыр азыркы учурда деле ырдалып атпайбы? Ушуну обону менен ырдасам, мисалы, эшикке чыгыпчы бирөөнү жолугуп обону менен ырдай турган болсом, обонун угуп түшүнүшү мүмкүн, обонунчу, мөлмөлүм деп түшүнүшү мүмкүн, бирок сөзүнө маани бере албай калышы мүмкүн. Ооба, туура айтасың, азыркы учурда чынын айтканда көбү эле негизи сөзгө маани бербей, негизи Мирбек Атабековдун чыгармасында ошол мелодиясына эле кызыгып жүргөндөр көп болот да. Негизи Азамат, сен ошо Токтогул атабыздын ырларын ырдайт экенсиң, Барып атабыздын ырларын ырдайт экенсиң. Өзүң негизи мындай төкмөлүккө кандайсың? Төгөсүңбү? Өзүм учурда. Бул төкмөлүк жөн эле туруп төгө калган өтө эмес экен. Төкмөчүлүк өнөр өтө оор өнөр экен. Ага китепти көп окуш керек экен. Мен иштешин көбүрөөк иштетиш үчүн ошо көп китеп окуш керек деп ойлойм да. Ошо төкмөчүлүк өнөргө азыр төкмөчүлүк өнөр менде жок. Бирок негизи мында кандай машык атасыңбы? Буюрса ошого машыгып баштадым. Азамат, анан сен ошо эки Инстаграмыңдагы көрүп калды элек, ошо дастанчылык өнөрүң бар экен. Балким ошо эркинден болсо дагы бүгүн бизге мындай кызыктуураак чыгармаларыңан болсо бир төгүп берсең сонун болот эле. Албетте, азыр өзүм дагы ушул дастанчылык багытында окуп бүтүрүп аткан мезгилим. Буюрса дастанчылык өнөрү дагы өтө кыйын өнөр экен. Дастандарды бул жөн эле 3-4 куплеттерди жаттап койгондой ойлошот да кээ бирөөчү. 5-6 барак жаттайсың да? Бул дастанда 5-6 барак, 10 баракка чейин, 20 баракка чейин жаттайбыз. Аны ырлардай кылып бир жумада иштеп чыгыш кыйын. Болбойт, Айлап, 2 айлап, 3 айлап отуруп бышырып, аны кууруп, бышырып, картошка кууругандай эле маңызында түшүнүшүң керек да. Маанисин түшүнүп, ошонун кандай эмне жөнүндө болуп атат бул нерсе деп, ошол жөнүндө түшүнүп алып анан жаттайбыз да. Мисалы, бизге азыр окуу жайда терме санаат, ашыктык, арман ырлары ошолордон башталат. Башында дастанчылык классыбыздачы. Ошолордон башталып келип, анан ошолордон өткөндөн кийин анан дастанчылыкка үйрөтөт. Дастанчылык классыбыздын өзүнүн этаптары бар. Мисалы, бул дастанчылык өнөрдө абдан терең, баалуу, улуу мурастар бар да. Мисалы, кара кул ботом же башка терме санааттар, бир окуяны билдирген нерселер, ошолордун баардыгынан өзүбүз сабак алсак болот. Мисалы, кара кул ботом дастанын ала турган болсок, кара кул ботом дастанын сабак өзүбүзгө сабак ала турган жагы бул кара кул ботомдо табият жөнүндө
айтылат. Табиатка аяр мамиле кылуу, табиатка назик, сылык мамиле кылууга үндөйт. Андан эсе азыр мен сиздерге ошол дастандардан айтып берейин. Бул Кара кул ботом жөнүндө айтып калдым. Ошо Кара кул ботом дастаны өтө чоң көлөмдүү дастан. Ошондон азыр кыскача үзүндү аткарып берейин. Бул муну кезинде Ашыралы Айталиев атабыз айтып экен. Бул бир отуруп айтканда Ашыралы атабыз 1 сааттан ашык 2 саатка жакын 2 саат айтып салчу экен бир айтканда. Ушул ырга берилип отуруп алса, өзү дагы жамактап кошуп төкмөлүк эмес өнөрү менен 2 саатка чукулайт экен. Бирок ошондон Бизге үзүндө эле болуп да, үзүндү айтып берейин. Kara kulu butun boy, kara kulu butun. Oy kara kulu butun, oy kara kulu butun. Oy balaman yelik tonkaydan dey. Gizdim ay botum, men ermegin datıvat, gizdim ay botum. Erizigi to çıkarda, en atağa kızmat kılarda, momenti ben talada güygüzdük ay botum. Güygüze turgan bolgun son, jaratkan bol gülgündü da kaydan, süygüzdük ay botum. Oy kara kulu, oy kokuy güne botun. Oy balama giyik tona kaydan dey, gizdim ay botum, ben gül günüm datığı gizdim ay botum. Güygüze turgan bolgon son, kağılayın jaratkan ay, bul gülgündü de kaydan süygüzdük ay botum. Oy kara kulu botum, oy kulunu mi botum. Ey karaçı men atıp aldın de balandı day botum, aylanam kana tegizdi karandı di botum. Kaydan dep bolboy turbay be, kaşka vaktındın ortosu kapilet kana gelçüdün ajaldı day botum. Erten menen da balalı, avışkanın bir elem ay, geçindele kakbaş cana bolup kalan day botum. Үйde kalgandın apana, balandın atıp aldım dep, kakçıcı жалгыз bardım dep. Uşu bir kavarımda aytıp doy baramdı doy botum. Oy kara kulu botum, oy kulunum ay botum, oy kokuy güne botum. Kağılayın de çınçığım ay botum, men toktot albay koydum bugün Kudaydın akılgan kırsıgını botum. Ulamın olup basam degende, momenti bon butundan doy sıltıdı bay botum.
Қайдан деп болбой турбайбы Қашқабақтың доңортосу Құдайдың ғана салғанды қырсығы деп отым. Қағылайындай қара құлай бұтым бұл. Егіз чиркин ай емгенче да қымбат бала құлай бұтым. Айласын қандай доғыламын, қағылайынды қарачы қашыңда ғана қилап дөй тұрамын ай бұтым. Жүректің өртіп баратат, ой, құлының жалғыздай құлағым ой бұтым. Қара құлы бұтым, ой, оқуй күн ай бұтым, ой, құлының ай бұтым. Азамат. Жоң рахмат. Соны шығарма екен, прям жүрекке тиіп кететкен ғой. Азамат, жүрекке мысалы шығарманы төг отқан кезде, ырда отқан кезде нелерді елестетесің? Өз алдыңда. Бұл шығарманы ырда отқанда бірінші оқияны елестетем. Бұл Қарақұлдың атасы өз баласына киіктің терісін жаап тоң қылып кигізіп қойды. Киносы деле бар ғой. Қарақұл Ботанның киносын көрдіңіз біле? Сол киносында дағы ошондой берилет. Жайлоодон кийик атып жүрүп, өз баласы экенин тааныбай калат. Кийиктин терисин кийгизип койгон үчүн баягы баласы тоо этекте жатып алып оюнуп аткан учурунда баягы кийик көрүп калдымбы деп кийикти элестетип ошо баласын атып алат. Жанына барып караса эле баласы жатат. Ошол окуяны элестетип анан баягы чыгармага киргенде анан майы чыгат. Сен өзү ушундай чыгармаларды чыгарып аткан кезде кедимде көзгө жаш алып же ыйлап ийген учурлар болобу? Чыгарманы биринчи окуганда жаман болгом. Башында андай дароо эле ырда кирип кетпестен окуп көрдүм. Жок, азыр сен төгүп берип атсаң, чынын айтканда мен баягы башыман эми биздин эмес, ошо айылыбызда өткөн кошунабыз бар эле, ошол өз баласын байкабай өлтүрүп алган учур болгон да ушундай. Ошол экени эстеп аябай ойлонуп кеттим да, жүрөккө тийип кетти да. Анан мен ошо ойлоп атпаймын, силер ушундайларды төгүп атканда кандай ойлоносуңар депчи. Өзү 56 жакындап калганда көргөн баласы да Каракул деген баланы. Ошондо бул балдар ар бир баласына көз тие берип, балдары чарчап кала берген экен да. Ошондуктан ошол баласы төрөлгөндө дагы көз тийип бул бала мана айрылып калбайын деп баягы айылдан алыс кетип калат. Бир айылда турушчу да айылдын эли менен. Айылдан алыс кетип калып, ошо тоого барып отурукташып ошол жерде жашап бала чоңоюп калат бир аз. Ошондо жанагындай кийиктин терисин жаап баласын, жалгыз баласы да. Ошону эптеп, туягын чоңойтуп, бапестеп келат. Өз баласын өзү өлтүрүп алган да. Башка бирөөнөн коргойм деп, элден коргойм деп, өзү баласын өлтүрүп алган да. Азамат азыр ушундай мындай кайгылуу чыгармадан кийин биртке башкараак мындай жүрөккө жакыныраак темалардан сүйлөшсөк деген ойго келип турат. Азыркы учурда сен мындай сүйлөшкөн кызың барбы? Азыркы учурда бар сүйлөшкөн кызым. Кызыңыздар бар? Ошол жерге арнап мындай ырдап берген ырларыңар болсо, ошо сүйүү темасында болсо бир жакшы чыгарма болсо. Сүйүү темасында? Сүйүү темасында ырлардан Калмурат Рыскулов атабыздын жакшы бир керемет чыгармалары бар. Сүйүү темасында өзүм дагы ушул лирикага, сүйүү темасындагы ырларды ырдаганга жакынмын. Ошол Калмурат Рыскулов атабыздын Күнөөлүү белем деген жакшы бир чыгармасы бар. Ошол чыгармасын аткарып берейин.
Kanatınday kuşlardın kaşlarına mön Kunduz samalı örülgün çaçlarına mön Aşık buldum solu kız aylağıla gör Güyüp aram mahabattın aptağına men Ay aptağına men Жазда жаңғыр жағанда аяға жарашып Ашығым ай болып көрсен дамақ ашық Жазғы оқшоғын жаштықтың көчесіменен Келечек баралы қолды қармашып Бірге жанашып Қалбай адашып Жүрегімді еңсеткен сөздеріңмен Бал-бал жанған чырақтай көздеріңмен Aşık buldum solu kız aylağıla gör Жалғыз gelin mahabattın östümümenen Ay östümümenen Жазда жаңғыр жағанда аяға жарашып Aşığım ay bolu görsen damақ ашып Жазғы оқшоғын жаштықтың көчесіменен Келечекке баралы қолды қармашып Ай бірге жанашып Қалбай адашып Aристеде алпейін гүлгөнің менің Сүтті аппақ таптаза тілегің менен Aşık buldum solu kız aylağıla gör ay Süyüp kalsam menemi gün ölü belim Ay gün ölü belim Жазда жаңғыр жағанда аяға жарашып Ашығым ай бұл көрсен дамақ ашып Жазғы оқшоғын жаштықтың көчесіменен Келечекке баралы қолды қармашып Ай бірге жанашып Қалбай адашып Ай бірге жанашып Азамат айтып қойып емеспін ба сүйішкендер екі адам болады депші ошо эки жаңыреки кырдаган ырыңа дагы жүк болсун деп бир сүйсем басында дагы бир шиңил болсо сонун болот эле албетте сүйүү темасында ушул ашыктык арман ырларынан аткарып берейин ашыктык арман ырларынын көзүрү болгон чыгарманы аткарып берейин бул дагы болсо ошол кадимки Барып Алкулов атабыздын чыгармасы ушул ашыктык арман ырларынын ичинен көзүрү деп койсок болот көз алгыс деген жакшы бир чыгармасын аткарып берейин Саратан айлар салқын күз
Sananda belen güzel kız, endigin aylar ekay güssen, estedin beken güzel kız. Gözüm süydü min sulu, gönülüm süydü bir sulu. Gönülü süygön sen boldun, göy görünün aşık men boldum. Joluğun kızıl başaya, jol jürüp geldim matayan. Jalınga salsan özün saldoy, jaroker güzel sıpayın. Göylüğün kızıl başaya men görgönü geldim matayın. Büyütkö salsan özün saldoy, görköndü güzel sıpayın. Har kimırdayt süygönün, oy akılına tüygönün. Aşık bir bolup jet albaydın, ara saat günde jürgönün. Men dagı ırdap bereyin, aşıklıktan bir sabak. Dak saldın us jürökö, dar tezal gözel aktamak. Gürdülü jaştın işeken, güsödün süyü çarbağın. Aman at canga belektep men aşıktık gülün karmadım. Anoşol güldü berişke men gözelden izlep bargamın. Bulaktan görüp çak düştü men bulbulday avaz salgamın. Gördüm dalay urunun, geçtim dayran ulunun. İzdep bir geldim güzel kız, kışkıdar sendey sulunun. Tanıvaysın sen beni, tarpi kılatıp el seni. Tanışalım uşul jerden, tartiptü güzel gel beri. Kıylanı gördün kıdırıp, kara su menen çarbaktan. Kaş kirpigin tögülüktü, karasan kumar tarkattan. Bökürökün ört koyuktoy, göp yıldızım samattan. Canada göptü görmökmün men, jaralgan bolsa me kanatcan. Kalkalından kalından, kaykalap ütkön dadından. Bezelengen betinden an, beş tanda bürgön çaçından. Çaçın göldün kamışa, özüңүздү surasam da. Emgектüň eldiň kalısa, suraganımdın sebebi. Süyböy bir kişi gelebe, sıpayının jayынан bilbey bir kişi gelebe. Zıyadan olsa kunaksan sen, zarımdın uğup gülüm dal. Gerek bir bolsa güzel kız sen, göre turgan günüm dal. Kayda varsam canında, ınağın bolup jüröyün. Karangıda jol jürsöň, çıragın bolup jüröyün. Günügö gelip su alçı men, bulagın bolup jüröyün. Jaşırбастан açık ayt, emine bolsa oyunda. Jürögünön ilingen doy, tutkunun memmin torunda. Kıynasaňdan özüň bil, sıylasaňdan özüň bil. Ey tağdırım senin kolunda. Kıynasan da özün bil, sıylasan da özün bil. Kıynasaňdan özüň bil, sıylasaň da özüň bil. Ey tağdırım senin kolunda.